Саламатсыздарбы достор, бүгүнкү кечебиз дагы эң сонун суроолордун бирин ээлеген күн. Күйөөнүн жүрөгүнө кантип жол табууга болот? Мына ушул тууралуу сөз кылабыз. Деги эле күйөөнүн жүрөгүнө жол издеш керекпи? Анан менимче айымдар аябай кунт коюп, угуп, көрүп, бөлүшүп, айтор досторуна таратып, бул маалыматты колдонгонго аракет кылат болуш керек. Себеби бул суроого жооп бүгүн психолог, журналист Сейил Эжекебизден болмокчу. Жооп Сейил Калдыбаева конокто. Саламатсызбы Сейил Эже? Саламатсызбы. Саламатсыздарбы биздин ардактуу көрөрмандарыбыз жана угармандарыбыз. Жолдошуңуз менен ортодо көйгөй пайда болгондо, сиз туура эмес иш кылып алганда, кантип кечирим сурайсыз? Негизи эле үй бүлөнүн, мен дайыма айтып келем, пайдубалы болот да, пайдубал ар бир эле үйдүнчү. Анан пайдубалды биз кантип курабыз? Цементти алып келебиз да, таш аралаштырабыз. Таш аралашпаса ал быпырама болуп калат, таш бекемдеп турат да. Ошол сыяктуу эле кечирим сурай билүү жана кечире билүү, бул ошол үй бүлөнүн пайдубалындагы таш деп көп айтам да. Анткени ошол нерсе үй бүлөнү бекемдеп турат. Анан эми кечирим сураганда адам биринчиден текеберлик деген жаман сапат бар. Ошол нерсени четке жылдырганды үйрөнүшүбүз керек. Анан үй бүлөдөгү мамиле, үй бүлөдөгү атмосфера эгер биз үчүн маанилүү болсо, анда өзүңдүн катачылыгыңды мойнуңа алып эле кечирип кой деп конкреттүү түрдө мен ушул жерден катачылык кетирдим, ошол үчүн кечирим сурайм деп сурап койгондо биз эчтекебизди жоготпойбуз да, тескерисинче көп нерсени утуп алабыз. Жакшы. Үй бүлөлүк жашоодо күйөөнүн жүрөгүнө кантип жол табыш керек? Же баш кошкондон кийин, эми болду, мырза мени алды, үйлөндү мага, эми ал меники, эми ал мени сүйүүгө милдеттүү деп гана ушундай бир кандай десем өзүбүздү таштап коюшубуз керекпи? Жок, албетте ортодогу сүйүүнү дайыма багыш керек да. Сүйүү бул гүл сыяктуу, суу куйбасаң гүл солуп калгандай эле сүйүүнү да багыш керек. Анан мырзанын жүрөгүнө жол, эми бул абдан чоң суроо, бирок ар бир аял, ар бир акылдуу аял өзүнүн мырзасынын жүрөгүнө кантип жол табыш керек экенин жакшы билет да. Жалпы алып караганда, албетте мырза эң эле биринчиден аялынын дос болушун каалайт, ишенимдүү адам болушун каалайт. Ала жипти аттабаса, менин эле аялым болсо, кыскасы ушундай нерселер, даамдуу тамак жасаса, өзүнүн кандайдыр бир апасындагы нерселерди дагы күтөт да мырзалар. Келинчегинен күтөт да. Анан ошол себептен каражан, ооруган жоксуңбу деп чачына салып койгонбуз. Бардык тарабынан денелик, психологиялык, эмоционалдык, маанайын көтөрүп, эмнеге маанайың түшүп атат, кел тамак же деп эле турса, менимче кимге жакпасын да. Анан ошол себептен ал эми индивидуалдуу түрдө ар бир мырзаны алып караганда, анын аялы өзү жакшы билет да кайсы учурда күйөөсүнө кандай жол табыш керек экенинчи. Подход деп коет эмеспи орусча? Кандай кылып жол табыш керек? Демек эгерде аял заты үй бүлөдөгү ынтымакты, үй бүлөнүн очогун сактап калгысы келсе, мырзанын жолуна жолду дайыма таап, көңүлүн таап, көңүлүн алып туруш керек. А мырза аны дайыма күтүп келет. Албетте, негизи эле үй бүлөдө эки тарап тең күтөт, бири биринен көп нерсени күтөт да. Мен үйлөнүп атканда эле, үйлөнө электе эле, эгер азыр биз көчөгө чыгып маек ала турган болсок, мырзалардан келечекте аялыңыздан эмнени күтөсүз, же аял үйлөнгөн адамдардан аялыңыздан эмнени күтөсүз десе, көп нерсени айтыш мүмкүн да. Ошол сыяктуу эле айымдар да айтышы мүмкүн, мен мырзаман муну күтөм деп. Анан ошондуктан бир маанилүү нерсе, биз эмнени күтүп жатканыбызды бири бирибизге айтканыбыз жакшы. Анан реалдуу күтүүлөр болуш керек да. Биз көбүнчө реалдуу эмес күтүүлөрдү кыялданып алып анан кыялыбыз ордунан чыгып калат. Анткени реалдуу эмес, жолдошуң ал нерсеге ал жетпейт, же келинчегиң ал жетпейт. Анан көңүлүбүз күйөөң гана андай адам эмес, же андай адам эмес. Анан көңүлүбүз калып, анан башка адамды издеп, анан таарынып, бул нерсени көйгөйгө айланпай эле, андан көрө мен сенден ушуну күтөм, сен болсо менден эмнени күтөсүң, сен менден ушуну күтөт экенсиң, макул аракет кылайын, бирок эгер болбой жатса, сен мага акырын эле айтып кой деп, мындайча айтканда сүйлөшүүлөр болуш керек. Чоң рахмат. Үй бүлөдөгү кожоюндун каалоосу канчалык деңгээлде маанилүү? Эми биз албетте билебиз, аял заты дагы күтөт, аял заты дагы орчундуу орунду ээлейт. Бирок бүгүнкү темабыз күйөө жөнүндө сөз болгондуктан, ушул күйөөгө көбүрөөк көңүл бурсак. Ал эми көрөрман жана угармандарга айтабыз, бизден алыстабай, биз менен дайыма болсоңуз, албетте кийин
кийинки окутууларда аялдын жүрөгүнө дагы жолду кантип издеш керек, ал тууралуу айтабыз. А бүгүн болсо күйөөнүкү, күйөөгө эле көңүл бура алчы, бир күйөөлөрдү көкөлөтөлчү бүгүн. Үй бүлөдөгү кожоюндун каалоосу канчалык деңгээлде маанилүү, ал эмнени каалашы мүмкүн? Мисалы жумуштан келгенде, конокко барганда, досторунун арасында жүргөндө. Ар бир эле мырзаазы мен айтып атканда мойнуна алып болуш керек. Абройлуу болууну каалашат жана досторунун алдында да аял заты сыйлап турганын, анан мырзалардын сөзү акыркы кайсы бир маселе болбосун акыркы чекитти кое турган сөз болушун каалашат да. Анан бул нерсени да мен туура деп эсептейм. Аял дайыма өзүнүн пикирин айтса болот. Кайсы бир чечим турганда мен ушундай деп ойлойм. Бирок чечим сеники, анткени сен кожоюнсуң. Анан мырза акыркы чекитти коет дагы, мырза айткандай болот. Анан эгер ката кетирип алса, албетте мен ойлойм, катасынан кайра үйрөнөт. Анан ошол жерде да айымдар чыкпаш керек да. Мен айтпадым беле сага, мен айткам, мен ушинтем дебей эле жайына коюш керек. Анткени адам өзү ансыз деле өзүн жазалайт, өзү каап, ушу келинчегим айткан туура эле болуптур деп өзү деле ойлонот да, ичинен ойлонот, айтпаса дагы. Ошондуктан эркектердин намысына тийип алгандан аябай абайлаш керек да. Аялдар, сен эркек эмессиң, анан сен эмне мындай эркек болсоң эмнекисиң деген сөздөрдү эч качан айтпаш керек аялзат. Ошондуктан кожоюн катары мырза биздин үй бүлөбүздүн башчысы, биздин атабыз дегендей мамилени күтүшөт да мырзалар, баш ийүүнү күтүшөт. Анан элдер арасында анын аброюн дайыма айымдар көтөрүп турса болот да, достордун арасында мактап, менин жолдошум үйдө мага мисалы баардык шарттар түзүп койгон, сонун, Кудайга шүгүр, Кудайыма ыраазымын ушундай жолдошту жолуктурганына деп койсо, бул кадимкидей аны көкөлөтөт, анан сен үчүн баарын кылганга даяр болот да. Демек үй бүлөдө кожоюндун каалоосу анын кожоюн экенин унутпаш керек, э? Албетте, анан кожоюн абройлуу адам катары элдин алдында дагы өзүң мамилеңди дагы билдирип турчу. Үйдө ким кожоюн деп дегенде атабыз же болбосо жолдошум дегендей болуш керек да. Анан кирсем болобу, чай ичсем болобу деген нерсе анда бул үй бүлөдөгү мыйзам ченемдүүлүктүн бузулушу болуп калат дагы. Анан ал үй бүлө акырындык менен талкаланууга жетет да. Сиз жогоруда айта кетпедиңизби, эркектик намысына тийбеш керек депчи. Эгерде жолдошуңдун жүрөгүн же ага салып алган жолду бат эле талкалап койгуң келсе, кандайдыр бир аны таарынткан сөздөрдү айтып коюу эле жетиштүү экен. Ооба, салыштыруу, мисалы башка эркектерге салыштыруу да бул намысына өтө катуу тиет. Анткени деги эле эркекти эч бир башка эркекке салыштырбаш керек. Тескерисинче мен ишенем, ар бир адамдын ичинде берметтер катылган да. Акылдуу аял ошол берметтерди таап чыгып, баса белгилеп, күйөөсүнө, өзүнө да айтып, чөйрөгө да айтып бул нерсени көрсөтүп турат. Эгерде мырзада бир катылган нерселер бар болсо, аны ал сыртка чыгаруудан тартынып турса, анан сен билесиң артыкчылыктары бар экен, бирок башка адамдар ал эми мындай да, ал эми жууш да, же болбосо ал өтө эле түнт да деген сыяктуу нерселерди айтсачы, мырзаны кантип колдоп ошол жашыруун таланттарын, жашыруун нерселерин сыртка чыгарса болот? Мисалы бул нерсе да жагымдуу деле болот болуш керек, э? Эгерде аял заты колдоп анын артыкчылыктарын ачкысы келип турса. Албетте, аны аял заты сөз менен эле айтып турса болот. Мисалы сенин жолдошуң түнтко десе, жок, жаңылышасыңар, ал башка адамдар менен ажылдап сүйлөшө бербейт, бирок мен менен сүйлөшө келгенде ал аябай ачык. Бул нерсе тескерисинче мага жагат, ал баардык адамдар менен ачык айрым болбогонун мен баалайм, анткени мага эле ачылышын каалайм деп койсо, демек бул жолдошуңдун кемчилиги катары эмес, тескерисинче плюс катары ачып берип коет атасың да. Анан бул жолдошуң ага эмне берет? Уверенность, э, өзүнө ишеним, баягы баасын көтөрөт, өзүнө карат, ишене түшөт. Анан бул ортодо сүйүүнү бекемдейт. Эгерде жолдошуңдун жүрөгүнө жолду сен издебесең, башка бирөө издеп кетиши мүмкүн да. Мындай достор ушундай коркунучтар экен. Чоң рахмат сизге, ийгилик каалайбыз ишиңизге. Дагы да албан-албан ийгиликтерди багынтып, элибиздин кызматын элибизге кызмат деп жүрө бериңиз. Убактыңызды бөлүп келгениңизге рахмат. Конокто психолог журналист Сейил Калдыбаева болду, ал эми мен кызмат өтөгөн Айнура Миназарова. Айымдар, эгерде мырзаңызды баалап сүйүп жоготууну каалабасаңыз, анда анын жүрөгүнө жолду салыңыз.